Мэриянын алдына чогулуп бардыңар. Анан мен сизге айттым, мен келип көрүп кетейин дедим. Анан бүгүн убакыт болду да, келдик. Бир экөөңөр айтып коеюнбу, бизде иш график абдан тыгыз азыр. Мындан кийин да бир 10 чакты жерди барып көрүшүм керек. Менин анча мынча чечимдерим силерге жакпай калышы мүмкүн. Баардык эле чечимдерибиз популярдуу боло бербейт, бирок мунун баары шаар үчүн, шаарыбыздын тургундары үчүн да. Инвалидтер жашайт, баарлар жашайт, Билем. көп балдар жашайт. Мына Барган жерди, мурда. мына жерди эч кандай менчиктерге бербеңиз, бул жерди парк кылып бериңиздер. Мындай темирдей тартип турат. Бул жерде үйлөр бар, бул жактан аэропорттон келет мисалы. Анан эми ушул жерде бир жакшы парк болуп калганын мен деле колдойм, чынын айтсам. Жакшынакай парк боюнча долбоорубуз уланыш керек. Биринчиден, ушул мэр болуп, шаарыбызга мэр болуп келгениңе өтө куттуктайбыз. Биринчи күндөн биздин муңубузду, зарыбызды укканыңа дагы өмүрүң узун болуп, мэр президенттигине Рахмат, эже. Зоолоң дагы көтөрүлө берсин. Рахмат, эже. Анан экинчи, ушу биздин сурообузду бир дагы жолу мэр менен ушунча айдан бери Жолуга албадык. Жолуга албадык. Мына ушуга биз сүйүнүп, сага эч нерсе дебейбиз, балам. Ош шаарынын эли баарыбыз колдойбуз. Колдойбуз эми, ичинде бар, Жакшы бирок иштеп колдойбуз. Биздин Кудай буюрса, азыр абдан чоң мындай долбоорлорду баштайбыз, каражатты тартабыз, жакшы долбоорлор болот. Мен азыр сиздерди мындай өтө чоң убада бербей турайын. Сага ишенебиз. Ошондуктан көрөсүңөр. Жаш болуп, депутат болуп. Шаардын эли менен камыр жумур иштеп, абдан жакшы өнүгүүлөрдү жасайбыз.